депутат катары сиз мыйзам чыгаруу ишине теңизде жарандык боо менен жана сөз эркиндиги боюнча бир катар мындай чырдуу мыйзам долбоорлорун колдоп келесиңби? Мисалы үчүн бейөкмөт мыйзам буюмдары жөнүндө, алматтык манипуляция жөнүндө ушундай мыйзамдарды колдогон позицияны карманып келе атасыз да? Мен ооба, мен толук кандуу бул позициямды колдойм. Колдойм. Эмне үчүн дегенде жанагындай бейөкмөттүк коомдук объединениялар сөзсүз түрдө өзүн биз мыйзамда процедураларын жазганбыз, алар отчет берип турсун депчи. Эми отчет деген мындай да, Минюстта өзүнчө бир формат болот. Ошол жерде мисалы кайсы жактан акча алып атасың, бир, и кайсы жака, кайсы сферада, кайсыга колдонуп атасыңар деген ошондой неме бар. Киреше чыгашалар, киреше чыгашасын эле берет болду. Бирок эми бейөкмөттүктөр будан бир чоң бир какой-то өзүнүн алардын укуктарына, эркиндиктерине, ишмердигине угроза көрүшүп катуу сынга алышты да биздичи, ошону демилге кылып аткан депутаттардычы. Мен ойлойм, бул мыйзам керек деп. Керек, керек. Керек деп. Эмне үчүн дегенде азыр Кыргызстанда бүгүнкү күндө 35 000 көп жанагындай НПОлор бар да, неправительственный организациялар. Албетте, бирөөлөрү там жакынчылык менен көрөшөт, бирөөлөрү там билим системасын өнүктүрүү, өркүндөтүүгө аракет бар. Бирок мен маалыматым боюнча кээрки бир бейөкмөт неправительственный организациялар бар. Түздөн түз биздин саясий стабилдүүлүккө, Кыргызстанда болуп аткан саясий процесстерге карама каршы иш жүргүзөт депчи. Бул чоң чоң дүйнөлүк державалардын бир немелерде противостояниясы. Противостояниясы. Биз билебиз да, мисалы 1991 жылга чейин дүйнө жөнүндө айтайын, эки полярдуу болгон да. Бул бир жагынан США, Соединенные Штаты Америки, Евросоюз менен, анда Евросоюз да жок болчу, но Запад менен. Бир жагында бул Советтер Союзу болгон. Анан Советтер Союзу тарап кеткенден кийин бир 15 жыл бүт Америка бүт дүйнөдө саясат кылып атты. Мындай чоң эл аралык деңгээлдечи. Мына азыр кайра мына Россиядагы мындай эл аралык процесстерге катуу киришип атат. Ошол эле манагы экономикасы өсүп абдан азыр өнүгүп аткан Китай, Кытай Эл Республикасы дагы мына азыр дүйнө мындай чоң бир канча полярдуу болуп калды да. Албетте бул державалардын өздөрүнүн ортосунда кызыкчылары бар да. Сөз түрдө кызыкчылары бар. Анан албетте Орто Азияда, Кыргызстанда болуп аткан процесстерди алар сөзсүз тыштан жөн эле карап турбайт да. Болуп аткан процесстерге булар сөзсүз киришет. Сөзсүз киришет. Ким аркылуу киришет? Ошол эле жанагындай НПО, бейөкмөт уюмдар дедиңизби? Ушулар аркылуу алар влияет этишет. Демек тышкы таасирлерден корбануунун бир жолу турбайбы? Ооба, мен ошентип ойлойм. А эгерде бул жерде бейөкмөт уюмдардын өлкөдөн тышкаркы булактарын ачып көрсө ачыктообу же ички булактарын деле ачыктоого кирип алат мыйзамда? Бул мыйзамда ички булактарындагы, тышкы булактарындагы жөн көрсөтүп коюш керек да. Канча акча, биз деген эми мамлекет болгондон кийин эми мына өзүбүздүн конституциябыз бар, өзүбүздүн чек арабыз бар, жерибиз бар, элибиз бар, эми кандай процесстер келип атат? Эмне үчүн мисалы Кыргызстанга ошол эле бейөкмөт уюмдарыначы бир айтайын э, мисалы бир канчасына мындай чоң чоң суммадагы акчалар келе атат? Эмнеге? Жанагындай Минздравка баратабы же Министерство образованияга баратабы же кайсы жака барат, биз билишибиз керек да.
Биз мамлекет болгондо эми сиз болсоңуз, мисалы, үйдүн ээсиңиз, семьянын үйдүн ээси болсоңуз, сизден билишиңиз керек да, кичине пландайсыз. Анан үйдө отурсаңыз эле бир жактан эле бирөөлөр акча берип атса, тигини мындай кыл, мындай кыл деп туруп, сиз карашыңыз керек да, аны ал акча келип, кийин может ошо акчадан арты кандай болот, эмне максаттар менен берилип атат, карашыңыз керек да. Мен ойлойм, ошон үчүн мамлекетте киши контроль кылыш керек да бул процесстерди. Бул деген улуттук мамлекеттин коопсуздугу, бул абдан чоң маселе болчу. Мен ошентип ойлойм. Анан бейөкмөттүктөр эмнеге мындай көп ызы чуу чыркылыр деп ошо таң калам да. Если у вас намерение правильный, хороший, отчет берип койгула. Мисалы, 3 жылда $700,000 алдым, бул жака короттум, бул жака кеттим, мындай мероприятияларды өткөрдүм деп көрсөткүлө. Көрсөткүлө. Да, за демократические нормы, мындай кылдык деп көрсөтүп койгула. Берди эч жерде аларды эч ким мындай кысым кылган жок да аларгачы. Көрсөтүп койсун. Эмнеси жаман бул? Россияда деген вообще буларды деген буларга деген вообще мындай деген неме берип койшкан да. Бизди кой мындай не правительство организация же не коммерческий организация, Россияда уже иностранный агент деп койгон булардачы. Иностранный агент деп койду. Эми ар бир мамлекет жанагындай державалардын чоң оюну болуп аткандан өзүнүн ичинде болуп аткан процесстерди контролдөө керек да.